Укук коргоочу Нурбек Токтакунов президент Сооронбай Жээнбековдун борбордук штабы 2017 жылы президенттик шайлоого жумшаган деген каражаттарынын тизмесин тактап айтканда мурда көрсөтүлгөндөн бир нече эсе көп каражат коротконун көргөзөт деген маалыматты Facebook-тагы баракчасына жарыялады. Адвокат бул маалыматты былтыр президенттикке талапкердин штабында иштеген Жээнбековдун да Атамбаевдин да көңүлү калган ишенимдүү адам бергенин айтууда. Президенттин маалымат катчысы Толгунай Эстамалиева бул маалымат фейк экени көрүнүп турат. Мөөрү кол тамгасы жок. Ошондуктан фейк маалыматка комментарий кылбайбыз. Президенттикке талапкер Сооронбай Жээнбековдун шайлоо кампаниясын каржылоо боюнча маалыматтардын баары өз багында расмий жарыяланып ШКга өткөрүлүп берилген деп кыскача жооп берди. Ал учурда президенттикке талапкер Сооронбай Жээнбековдун штабын Фарид Ниязов жетектегенин эске алсак, суроо арбын болчудай. Бул аз келгенсип бүгүн аталган партиянын өкүлдөрү Ирина Карамушкина менен Иса Өмүркулов экөө Иса Өмүркуловду КСДП партиясынан чыгаруу тууралуу фракция жыйынында тартыша кетип, Асылбек Жээнбеков экөөнү тынчтандыра албай эсоодо. Тулган күнүнүн алдында президент Сооронбай Жээнбеков агынан жарылып 24 кейжи маалымат агенттигине берген маегинде Алмазбек Атамбаев анын аракеттерин көзөмөлдөп тургузу келгенин, керек болсо жетелеме президент кылуу аракетин жасаганын белгиледи. Бул жумада Бирбол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов парламенттин жалпы жыйынында Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине киргенден кийин тарткан зыян эсептелип чыгышы керек экенин айтып, ошол кездеги премьер-министр Темир Сариевди айыптаган. Биз таможня база биримдигине өтө шашылып киргенибиз, өтө алардын бүт эмелерине макул болгонубуз, кыргыздын Кыргызстандын кызыкчылыгын колдобой ошо маалда. Эртеңки президенттик шайлоону ойлоп туруучу иштер болгон экен. Буга жооп кылып экс-премьер-министр Темир Сариев тиешелүү органдар Жогорку Кеңештин Бирбол фракциясынын лидери Алтынбек Сулаймановдун бизнесин текшерип чыгышы керек деди. Башкы прокуратура менен финполиция Алтынбек Сулаймановдун өзүн текшериши керек. Алатоо мейманканасынын ордуна салынып жаткан көп кабаттуу үй кандай болуп түшүп калды? Ал жерде тарыхый маанидеги объект бузулуп жатат. Түрк университетинин ичинде эмне үчүн үй салынып жатат? Үчүнчүсү Лев Толстой жана Тынчтык проспектисинин жанындагы үй. Ошолорду текшериш керек. 3 жолку депутат болуп отурат. Мыйзам чыгарбай эле өзүнүн бизнесин калкалаганга колдонуп жатат, дейт Темир Сариев. Ошентип коомчулук Алтынбек күчтүбү же Темирби деп кулак түрүп, экөөнүн ак ийнеги эмне менен аяктарына көздөрү жетпей турат. Кече парламентте 2018 жылдын бюджети жана 2019-2020 жылдарга карата божомол боюнча мыйзам долбоору каралып, бир топ ойлор айтылып кетти. Жогорку кеңештин депутаты Табалды Тилаев учурда Кыргызстанда пенсия үчүн 50 миллиард сом сарпталарын айтып, пенсиянын реформасын карап чыгуу керектигин белгилеп, Кыргызстан пенсионерлердин мамлекетине айланып бара жатат деди. Карап чыкпасак болбойт го, пенсионерлердин мамлекетине айланып бара жатабыз. Өзгөрүш керек. Азыр укук коргоо органдарында иштегендердин көбү 30-35 жашында пенсияга чыгып, кайта эле иштеп пенсия алып жатат, деди эл өкүлү. Премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиев Бишкек шаарындагы өлкөнүн текстиль өндүрүшүнүн баалуулугун арттыруу максатындагы форумдун жүрүшүндө баасы асманды чапчыган эмес атам экендик өндүрүштөгү костюмдарды кие турганын айтты. Премьер болгонго чейин ар түрдүү өндүрүштөгү костюмдарды кичмүн, кийин ак үйдөгү чиновниктерден кандай костюм кие турганын сурап калдым. Ошондуктан мен жергиликтүү тигичилерге буйрутма берип баштадым. Азыр биздин өндүрүштөгү костюмду кийип турам, деди өкмөт башчы. Анын пикири боюнча жергиликтүү тигичилердин технологиясы жакшы, ал эми көйгөй кездеменин сапатына байланыштуу. Кымбат баадагы костюм сатып алсаң, аны кайра өзүңө чак келгидей кылып оңдоо керек. Ал эми тиктиргенде сапаты жакшы жана арзан дагы болот, деп кошумчалады өкмөт башчы. Эртең президент Сооронбай Жээнбеков 60 жашка чыгат. Ага байланыштуу бардык ЖМКлар жана жарандар өз куттуктоолорун билдиришүүдө. Президенттин маалымат катчысы Толгунай Эстамалиева президент туулган күнүн жумуштан кийин өз үйүндө, жакындарынын курчоосунда өткөрө турганын маалымдаса, КСДПнын маалымат катчысы Кундуз Жолдубаева ал партиянын мүчөлүгүнөн чыккандыгына байланыштуу туулган күнүн партия куттуктабай турганын айтты. Президенттин туулган күнүнүн алдындагы жагымдуу окуя кыргыз журналисттеринин каткур жүнү болду окшойт. Басма сөз күнүнүн алдында башталган акция бүгүн жыйынтыкталып, кат ээсине жетти. Атайын баягы курчоостун бир жагы толо кат болду мынакей жерде. Бир жагыбыз толтура кат, бир жагыбыз пустой болбосун деп эми баягы Кыргызда жакшы салт бар эмеспи? Комуз, анан кийин баягы камчы,
Эми чоң белек алып келгенге болбойт, анан президентибиздин ушул. Рахмат, берерсиз сөзсүз. Адрес жок турбайбы? Эми ичинде бар. Ичинде бар, эч кандай иштериңде бар. Анан биздин өзүбүздүн өзүбүздөн чыгып аткан биздин буудайды жеткизели деп элге могу баалыраактар. Муну да салып коюп болуп кетип коюп. Ишканаларды колдосун өзүбүздүн атамекендик. Атамекендик ишканадан чыккан. Биз быйыл аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланган, аймактарга көпчүлүк ушул жергиликтүү ишкерлерди аябай колдоп атат. Бизде жанагы финансылык институттар бар эмеспи, Кыргыз Россия фонду, гарантиялык фонд. Ошолордун акчасы быйыл бир 60% айылга электе бурулду. Ошондуктан муну дагы сөзсүз көрөбүз. Кыргыздын күйүсү менен кыргыз көчүлана берсин. Дайыма ошол кыргыздын улуттук баалуулуктары үчүн кызмат кылган, кыргызды көкөлөтө турган, кыргыз элини күйө турган журт башчысы болсун. Тилегибиз ушул. Рахмат. Бизди абдан берип коюңуздар. Сизге катты тапшырып коеюн. Оң колуңуз менен. Оң колуңуз менен э. Мындай баамечке оң колуңуз менен. Чоң рахмат. Рахмат, жакшы. Чоң рахмат.